Бисмиллахи. Ассалому алейкум, достор, кымбаттуу катталуучу жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн мына менин колумда паспорту менен турган, камбардан чыгып аткан Калыс Ордодогу кара кашка өспүрүм сатууга чыгып атат. Документи менен Славска сатууда, достор. Азыр параметрлерин көрсөтүп, бул беш кашканын толук маалыматын силерге алып берели. Жаш өспүрүм өсө турган, ушундай учурунда бою бийик кашканын азыр маалыматын айтабыз. Нерго деген тай экен. Анда биз баштадык. Камбар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, Замир ака, кандайсыз? Жакшы, укам. Бүгүн кара кашка Бүгүн Славска чыгат. Славска чыгат, ака. Жаныбар. Картинка, ака. Картинка экен, а? Картинка. Сындуусунан. Өтө зорунан, ака. Бою канча, турушу? Бою 65 плюс. 65 плюс. 70 Жаныбар. чыкпайт, 65 плюс, ака. Минги боло элек экен. Жок, үйрөтүп элек, ака. Бул Европадан келгенде канча болду, Камбар? Жакында эле келди, ака. Азыр эле болдубу? Азыр эле болду, ака. Тайдын формасы өтө күчтүү, Замир ака. Форма жинди экен. Адидас деп мен өзүбүз койдук, ака. Адидас деп койдуң. Адидас деп койдук. Мына жаныбардын субагайлыгы, аттын турган турпаты, азыр баардыгын силерге көрсөтөм. Минип тарбиялай турган учуру келип калыптыр. Туугандар, көрүңүздөр. Ден соолугуна жооп, укам? Ака, ден соолугу, путу колу, тай эми өзү эле айтып турат, ака. Тай таза, а? Тай зор. Зорбу? Ака, мындай басынан эле Польшалардын мындай тайлар, ака, өтө зор пул болуп атат. Мындай сата турган кылып эле коебуз буларды дагычы. Азыр баасын айтпай туруп, бир мына параметрин көрүп чыгайлы, а? Болду, ака. Бешинесине кашкасы мурдун учунда агы дейт. Болду, ака. Бар. Төрт тояк ак дейт. Төрт тояк ак. Жылы ошондо 10.01.2024 туулган экен. Ооба, ака. Кунан эсеби экен да, а? Кунан ошо полный даяр күтө китебинде турат, ака. Мына, туугандар, турушун көрүңүздөр Адидастын. Тайдын формасы өтө күчтүү, Замир ака. Туяктарында айыбы жокпу? Дагы жок, таптаза, путу колу, жебиштери хам. Тайдын көздөрү хам өтө сонун. Ушул аттар эми 2 жылдан кийин, а? Кудай кааласа, ака. Тай Баасы өтө да зор тай, өсүп, Замир ака. бою дагы өсүп. Мына, достор. Баскан басыктарын көрүңүздөр. Жеген ичкени кандай, Камбар? Катуу жейт, Замир ака. Катуу жеби? Жеген үчүн ушундай болуп атат да. Жаныбардын турган турпатын Так. бир байкаштырыңыздар. Камбар, эми сласкалар азыр баа болуп Бир атат, жашары деле ушу кечээ көрдүк. а? Өтө кымбат келди, ака. Мындай сата турган кылып эле, кудай кааласа, сразу сата турган кылып коебуз, ака. Жакын кылып айтчы. Жакын кылып эле 12 500, ака. 12,5. 12,5. Дагы түшүү жолу бар. Ооба, кичине сүйлөшөбүз, ака. Доставка любой жака. Доставка любой жака, ака. Эми бул тай подарка эле почти мындай ценагачы. Тайдын турушу өтө Капкарасынан көзөл, издегендер. ака. Иә. Тайдын турушу өтө көзөл дейм. Көзөл. Картинка. Картинка, ака. Мына туяктарын ишке тойтук экен, ай. Ичке тойтук, ака. Жеңил экен да жаныбар. Тай өзү эле айтып турат го, ака, турушун карасаңыз. Сен менен сүйлөшүп байланыша береби, Камбар? Ооба, ака, мен менен сүйлөшүп. Номерди айтып койчу бир. 704 менен 72 54 18, ака. 18, а? Мына, туугандар. Кимге жаккан болсо, Адидасты бир көрүп бааны бересиздер. Туугандар. Бишкекте, Чүйдө, Калыс Ордодо турат. Жаккандар чалып сүйлөшүңүздөр. Туяктары таза экен. Мына көрүп алыңыздар, алыс жакындан көрүп аткандар. Болду экен, базарың берсин. Болду, ака, рахмат. Береке. Акире.